Министрлерге караганда биз көбүрөөк барабыз элге. Элдердин баардыгы бизге айтып атат, депутаттарга ишенбей калдык деп айтып атат. Жандай эмеспи ушундай? Мына биз шайлабаган депутаттар депутат болуп калды деген сөздөр айтып атат. Мына ушундай, ушундан качыш үчүн эл дагы бир аз болсо дагы ыраазы болсунчу, ыраазы болсунчу. Ушул биз ушул тиги балага, тиги кызыбызга добуш бердик элек, ушул депутат болду деп, мына ушундай бир эл дагы ыраазы болсун. Бул биринчи. Экинчиси, анан регион боюнча, мына сиздер жакшы билесиңер, кайсы бир регионго барсаң, мына тиги региондон, бир райондон 14 депутат болду, биздин региондон депутат болбой калды деген сөздөр болуп атат. Мына ушул жерден дагы баягы 3 күнүн ичинде партияны ушунда аныктап, кайсы региондон ким болот экен деп аныктап берет эле да тизмеси. Ушун үчүн сиздерден суранам, урматтуу депутаттар, мен азыр сезип атам, биздин маселебиз өтпөй калат, бирок сиздерден дагы сураныч: эгерде туура көрсөңөр, мүмкүнчүлүк бериш керек шайлоо тизмени өзгөрткөнгө.